Фарит Ниязовтун эмгек жолун кара отурсаң, айыл чарба институтунда Катардагы ассистент кызматынан баштаган. Аскар Акаевдин мезгилинде президенттин басма сөз кызматын, өкмөттүн басма сөз кызматын жетектеген. Жогорку кеңештин эл өкүлдөр жыйынынын аппарат башчылыгына чейин көтөрүлгөн. Бакиев башкарган 5 жыл Коммерсант гезитинин Кыргызстандагы атайын кабарчысы болуп жүргөн. Оппозициялык маанайдагы журналист деп аталганы менен бир дагы жарык деп жазган макаласы менен өзгөчөлөнгөн эмес. 2010-жылдагы революциядан кийин Фарит Ниязов Алмазбек Атамбаевдин эң ишенген адам экенин шайлоо алдындагы штабты башкаргандан улам белгилүү болгон. 2013-жылга чейин президенттин кеңешчиси болуп келген Фарит Ниязов эң оор учурда президенттин аппаратынын жетекчилигине келди. Баш мыйзамды өзгөртүүдө Алмазбек Атамбаевди калкан болуп коргогон. Президенттин таламын талашып оппоненттер менен жаман жакшы айтышкандагы Фарит Ниязов болду. То, что до 2020 года невозможно изменить, не требует, нельзя изменить, менять. Значит, мне в Конституцию ложь. Ослабление позиции Жоркенеша, член поправка, ложь. Узурпация власти премьер-министром, ложь. Продление власти Атамбаева, ложь. Господин Фарит Ниязов, вы сказали, что поправки не ослабляют Конституционную палату. Это ложность. Вы сказали о том, что народ широко поддерживает нововведение в Конституцию. Это ложь. Я вам сейчас докажу, каким образом. Вы сказали, что проходит общественное обсуждение. Это ложь. Президентти тегеректеп жүргөндөр көп, бирок конституциялык реформаны талкуулоо учурунда бир дагы жогорку кызматты ээлеген чиновник Фарит Ниязовтай болуп элге жаман көрүнүп, жагымсыз сөздөрдү уккан жок. Мун айттым, мунун калп, мун айттым, мунун калп, мун. А сен кимсин, Фарит? Сен кимсин, айланай? Мен саясий көзкараш ар кандай болгон менен ошол эки кишини айттым эле, ошо парламент үчүн төрөп койгон инилери булардынды. Бири Текебаев, бири Ишенбай Кадырбеков деп. Текебаевдин түшүнүшү үчүн Фаритке дагы бир 15 диплом керек. Бирок КТРдан жалпайып отуруп сүйлөп атат. Эми экен да сүйлөсө. Анан мен ойлодум эле баарын капа кылгандан Атамбаевден өткөн рекордсмен жок эле жокко депчи. Бүгүн көрүп атам бар экен. Бул Фарит Ниязов. Келди барыңар тупойсуңар деди. Барыңар жалганчысыңар деди. Кебетеңерди күзгүдөн карагыла деди. Анан кантип компромисс, кантип граждандык коомдун элдин позициясын да сыйлоотай жөнүндө сөз болушу мүмкүн. Балким Фарит Ниязовтан башка бир дагы адам бул ролго көнбөй коюшу мүмкүн. Референдум өттү, бийлик башындагылар өзү каалагандай баш мыйзамга ээ болду. Эми Фарит Ниязовтун кереги жок. Президенттин аппарат башчылык кызматынан алынганы аз келгенсип, туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук кеңештин курамынан дагы чыгарып коюшту. Бийлик ар дайым бир өзүнүн туура эмес иштери үчүн бирөөлөрдү курмандыкка чалып турат. Акаевдин убагында аксы окуясы боюнча далай аткаминерлер садага чабылган. Кечээки Садыркуловдун убагында дагы Садыркуловдун өлүмү боюнча башка бир иштер боюнча дагы бийлик ар дайым садага чабып турган. Ошондуктан Фариттин кечи бул кезектеги садага чабуу да. Мындай садагалардын далайын чабат. Туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук кеңештин курамынан бир нече ай мурда Өмүрбек Текебаев да чыгарылган. Оппозиция лидеринин улуттук кеңештен чыгарууга Фарит Ниязов кийлигишкен деген маалымат бар. Эми мынтип өзү чыгарылып, ээлеген кызматына жараша Сапар Исаков менен Эльвира Сариева туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук кеңештин курамына киргизилди. Кийинки болуп аткан провокациялардын баарынын артында негизи Фарит Ниязов турган. Ошондуктан аны акырын оюнан чыгарып, мына садага чаптык. Бул экен күнөөлүү деп ага шылтап коюу аракети. Анан ага мындай аша чапкан арызматтардын тагдыры ар дайым ушундай болорун тарых билет. Фарит Ниязовчалык Алмазбек Атамбаевка эч ким кызмат кылган жок. Президенттин кеңешчиси деген убактылуу сооротуп туруучу орун. Мындай тагдыр жогорку кызматты ээлеген ар бир адамды күтүп жатышы мүмкүн. Бийликке эт бетинен кетип кызмат кылгандар Фарит Ниязовтай болуп ордунан ажырайт. Же болбосо президенттин аппаратынын андан мурдагы башчысы Данияр Нарымбаевтай болуп темир тор артына түшпөйт деп эч ким кепилдик бере албайт. Болот Абдыжапаров, Ренат Элиманов, сентябрь.